мына бүгін ошол Стамбулдагы кыргыздардагы чогулуп ошо кыргызды кыргыз кылып дүйнөгө таанткан ак калпак күнү менен куттуктап баарын ошо кыргыздын бар экенин билгизели деп атабыз да. 5 март калпак күнүнө карата Түркиянын Стамбул шаарында жашап жатышкан кыргызстандыктар шаардын тарыхый аймагы Таксимде жолугушуп жөө жүрүш уюштурушту. Мындай иш чара Түркияда биринчи жолу уюштурулуп, жергиликтүү тургундардын кызыгуусун арттырды. Бул жер эми Стамбулдун кандай десек жүрөгү болуп эсептелет. Ошон үчүн ушул жерде бир салт кылып алайлы деп атабыз. Ушундай жылыга 5 мартта Таксимде кыргыздар калпакчан жолук кудай кылып бир салт кылып алсак. Стамбулдагы башкы консулдук жана кыргыз маданият достук коомунун мүчөлөрү уюштурган бул иш чарага 20 мекендештер келди. Уюштуруучулар өздөрүнүн ак калпактарын кийип гана тим болбостон, Кыргызстандан ала келген калпактарын жергиликтүүлөргө дагы белек кылып беришти. Чоп тешекүрлөр. Болду му? Болду. Шапка барбы базарда биз ала билбейбиз. Чоп тешекүрлөр. Чоп бейендим, чоп гүзел. Бүгүн кыргызлардын, кыргыз түрктөрүн Кыргызстандагы калпак күнү. Бул кыргызлардын бийик символудур. Чоп гүзел, тешекүрлөр. Чоп тешекүрлөр. Билет азыр Түркияда көпчүлүгү кыргыз ким экенин билип калды азырчы, кандай экенин. Ал эмес бул жактагы чет өлкөлүк жарандар дагы кыргыздын ким экенин билди да. Биякта азыр өтүп баратканда азыр ушундай кыргыздарды көрүп көпчүлүктөр таң калып карап атышпайбы? Момундай 20-30 жигит ошо ак калпак кийгенде азыр бул Стамбулдун Стамбулдун ичиндеги өкмөттүн үйүнө барып атабыз, ошол жерден кадимкидей карап сүйлөшкүсү келип атат да булар ким болду экен деп чет өлкөлүктөр дагы. Стамбул шаарынын акими Саваш Үнлү калпак күнүн утурлай бул шаарда жашап эмгектенип жаткан кыргыз мекендештерди кабыл алып баарлашты. Биздин 5 март ак калпак күнү байрамы. 5 мартта Кыргызстанда ак калпак күнүн белгилешет. Акыркы 5 жылдан бери өлкөбүздө чоң кызыгуу менен майрамдалып жатканы бул күнү жигиттер калпак киебиз. Өзүбүздүн каада салтыбызды, маданиятыбызды урпактарыбызга калтыруу максатында улуттук кийимдерибизди сыйлап, башкаларга дагы таанытып келебиз. Там кыргыз. Evet. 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 Чогулган жоон топ ошондой эле тарыхый Истиклаль көчөсү менен жөө басып жергиликтүү тургундарга жана шаардын туристтерине кыргыз калпагы тууралуу түшүндүрмөлөрдү беришти. Түркияда 19 000 ашык кыргызстандык катталган. Бул иш чаранын уюштуруучулары жок дегенде жыл сайын 5 мартта мекендештер чогулуп калпак кийип жөө сейилдеп басканды салтка айландырууну көздөшөт. Эльвира Будайчиева, Азаттык, Стамбул шаары.